Ассаламу алейкум, урматтуу Талас элинин тургундары, мекендештер, амансыздарбы? Биз бүгүн сиздерге Талас шаарынын ичинен под бизнеске ылайыктуу чоң жолдун боюнан Көк Ойго кетип жаткан повороттун бурчунан, Рысбек ата кафенин жанынан 8 сотуктан 16 сотук болгон эки участоктуу үй жана жаңы салынып жаткан магазини менен үйдү сиздерге сатыкка чыгарып жатабыз. Кимде ким ушундай ылайыктуу үй издеп жүргөн болсо же болбосо под бизнеске ылайыктуу участок издеп жүргөн болсо, ушул видеонун аягына чейин көрүңүздөр. Ушул бүтө элек магазини дагы бар. Менимче, бул жерде водопровод, суу түтүкчөлөрү дагы кеткен автовокзалдын тушунда. Себеби бул жерде көрүп атасыздар, автомойка иштеп жатат. Бул иштеп жатканына караганда, бул жерден водопровод кеткен болушу толук ыктымал. Бул жердин мен сиздерге жалпы аянтын айтып берейин. Участоктун жалпы аянты 46га 35. Ал эми бул магазиндин метрин айтып берели сиздерге: 16га 17 болгон абдан чоң магазин салынып жатып, токтоп калган кези экен. Үйдүн размерин мен сиздерге да айтып берейин: 9га 12. Мен үйдүн ичин дагы тартып берем, караңыздар. Бул жактан да көчө кетет, Тагайбаев көчөсү тегеретте курчалган. Мынакей, туугандар, бул огороддун ичи. Бул үйдүн ичине кирип тарта алган жокпуз кожоюн жоктугуна байланыштуу. Мен сиздерге огород жагын эле тартып бермекчимин. Бул магазиндин ичине грунт төгүлгөн, стяжкалап, ичиндеги кеткен фундаменттерин каалагандай кылып, дубалларын тургузуп алсаңыздар дагы, бул өзүңүздөрдүн ыктыярыңыздарда. Жана бул огородду караңыздар, алма бак отургузулган жана төр жагында ушундай сарай же болбосо бул жерге тооккана кылып тоок багышкан экен. Үстүндө чөп жыйылуучу сеновал даяр. Бул тооккананын ичин же болбосо сарайдын ичин өзүңүздөр көрүп турасыздар, төбөсүнүн баары заливка куюлуп, мал бакканга дагы даяр. Жалпы бул сарайдын узундугу 25 метрге 6. Жана ошондой эле бул жак бетин дагы тартып бермекчимин сиздерге. Туугандар, бул видеону аягына чейин көрүп, бөлүшүп коюңуздар. Балким, сиздин туугандарыңыздар ушундай издеп жүргөн болушу мүмкүн. Жана бул жак бетинде дагы көрүп турасыздар, 25 метрге жакын. Бул жерде дагы баардык шарттары менен, времянкасы, банясы, баардыгы салынган. Бул баардык варианттарды карайт, үйдүн ээси баардык варианттарды карайт. Бул үй дагы подвалы менен, үйдүн ичинде душ, туалет бар деп айтты бизге кожоюну. Туугандар, кимде ким ушул төмөнкү номерге байланышасыздар. Кожоюн бизге айтты, варианттар каралат, унааларга алмаштыруу же болбосо Бишкектен бир участоккабы же болбосо тамгабы, кыскасы, варианттар болсо, өзүңүздөр сунуштайсыздар. Баасын келишим түрдө деп толук айтпады баасын кожоюну бизге. Туугандар, сиздер биздин каналга катталып коюңуздар. Биз сиздерге Талас ичиндеги жарнамалардан чыгарып берип турмакчыбыз. Кийинки көрүшүүгө чейин сак саламатта болуңуздар.